Бизде бүгүн жакшы иш чара өтүлдү. Жаза аткаруу кызматынын №14-мекемесинде ушу жаш өспүрүмдөргө жана тергөө абагында отурган балдарга жакшы мероприятие өткөзүлдү. Ошондой эле Панфилов районунун акими келип, өзүнүн белектерин тапшырып кетти. Ошондой эле ыраазычылыкты билдирип кетким келет. 1-июнь эл аралык балдардын күнүнө карата биздин Жогорку Кеңештен эки депутат келип, бул Кубанычбек уулу Илимбек жана Сулайманов Элдар, атайын Жогорку Кеңештин фондунан 200 000 сом бөлүп беришкен. Кудай буюрса, алдыда көптөгөн тилеген тилек максаттар бар. Ушул балдар, Кудай буюрса, ушул спортко бекем катышып, дүйнө чемпиону жана олимпиада чемпиондору жана Азиянын чемпиондору болот деген ишеничтемин. Ошол каражатка биз азыркы учурда жаш өспүрүмдөргө мата алып, спорт зал ачылып, бүгүн спорт залдын ачылышын кылдык. Ошондой эле бизде мектепте информатика сабагына байланыштуу жаңы жабдуу, компьютерлар берилди. Ошондой эле теннисный столдор. Жаш балдар өз бош убагында жакшы бир алек менен болушу үчүн теннисный столдорду сатып алдык. Терең ыраазычылык өздүк курамдын атынан жана өзүмдүн атыман терең ыраазычылыкты билдирип кетким келет.